Борбор калада кыргыз элинин эки залкары, улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү жана улуу акын Алкоо Осмоновдун көзү өткөн күнү менен байланышкан улуттук адабият күнү белгиленүүдө. Анда шаардык борборлоштурулган китепканада поэзия кечеси уюштурулду. Акын жазуучулар кыргыз элинин залкарларына арналган ырларын окуп, Манас эпосунан үзүндү айтышты. Ошондой эле профессор Осмон Акун Ибраимовдун Азербайжан тилине которулган Чыңгыз Айтматов китебинин бет ачары өттү. Иш-чаранын катышуучулары кара сөздүн чевери Айтматов менен поэзия Алпы Алкыл Осмоновту дайым эскерип, жаш мууга таанытып жүрүүнүн маанилүүлүгүн белгилешти. Азыр китеп окулбай калды. Могу интернет деген баарын соруп баратат, социалдык тармактар. Мына ошон үчүн биздин китепканачылардын милдети ошол китеп окууга тартуу үчүн мына ушундай иш-чараларды өткөрүп, мына бүгүн студенттерди чакырдык, акын жазуучулар келип отурат, мына профессорлор келип отурушат. Мына ошолор мына биздин кечеден кийин жок дегенде бир он чакты окурман болуп калабы деп биздин ушул негизинен ушул китеп окууга өзгөчө жаштарды үндөө болуп саналат. Учурда Түркия шаарында эмгектенем. Ушу Кыргызстанга келип ана өзүм түзгөн Ак деңиз ыр булагы чыгармачылык ийримибиз бар. Ошонун чыгармачылык кечесин өткөзүп жатабыз. Азыр Чыңгыз Айтматовго арналган, Алкыл Осмоновго арналган, ошонун бирге эле жан дүйнөдөн чыккан ырларды ырдап, кыздар бизде обон чыгарган кыздар бар, алар ырдап өзүнүн обондорун, биздин сөзүбүзгө жазылган обондор ырлар ырдалат.